Быйылкы жылдын кышын Кудай буйурса аман эсен чыгып алдык. Токтогул суу сактагычындагы суунун көлөмү 2021 жылдын 1 октябрында 11,7 миллиард кубту түшсө, 1 апрелге карата 7,3 миллиард кубка чейин түштү. Биздин прогнозторубуз 7 миллиардтын тегерегинде деп бергенбиз сиздерге. Өзүңүздөр билесиздер, бул жылдар суунун аз келишине же маловодный циклына туш келип турат. Быйылкы кышта былтыркы майлы суудагыдай ачык бассейндеги суулардын тоңуп калышы боюнча проблемалар жаралган жок. Анткени былтыр убагында бүт отказандарды катуу текшерүүлөр жана алдын ала ремонттор жүрүп бүттү. Ал эми Орловкадагыдай болбош үчүн бардык отказандарда резервдик отказандар даярдалды. Токтогул ГЭСинин экинчи гидроагрегаты декабрдан тартып ишке кирди жана 60 мегаватт жаңы кошулду.